Кыргызстанда 41 сутка ичинде COVID-19 вирусунун жаңы 304 учуру катталды. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлайт. Бишкек шаарында 73 учур, Ошто 19, Чүй облусу боюнча 24, Ош облусу 32, Талас облусу 14, Нарын облусу 5, Ысык Көл облусу 56, Жалал Абад облусу 39, Баткен облусунда 42 учур катталды. Ушуну менен Кыргызстанда коронавирус инфекциясын жуктургандардын жалпы саны 41373 түздү. Ошол эле учурда 41 сутка ичинде COVID-19 илдетинен 304 бейтап сакайды. Алсак Бишкек шаары боюнча 18, Чүй облусу 30, Ош шаары 27, Ош облусу 54, Талас облусу 13, Нарын облусу 20, Ысык Көл облусу 39, Жалал Абад облусу 62, Баткен облусунда 41 бейтап сакайып, ооруканалардан чыгарылды. Өлкөдө коронавирус илдетин жеңгендердин жалпы саны муну менен 33622 түздү. Бул илдеттен 1491 киши каза болду. Бишкектеги Семетей госпиталы жабылды. Республикалык ыкчам штабтын маалыматына караганда, коронавирус менен ооруган акыркы 8 бейтап 13 августта госпиталдан сакайып чыкты. Мурдагы транзиттик Ганси базасында ачылган Семетей госпиталы 47 күн иштеп, бул аралыкта 1500 бейтап, анын ичинен 300 жакыны реанимацияда дарыланды. Ушул тапта госпитал күз-кыш мезгилдерине жана коронавирус илдетинин экинчи толкунуна даярдалып жатат. Анда кошумча шарттар каралып, лаборатория түзүү пландалууда. Адаттагыдай жүргүнчүлөрдү ташуучу коомдук маршруттук каттамдарга болгон рейд улантылды. Бул ирет Каракол шаардык ооруларды алдын алуу мамлекеттик санэпид көзөмөлдөө кызматынын санитардык дарыгерлери, инспекторлору жана жол коопсуздугун көзөмөлдөө кызматкерлери. Ошондой эле транспорттук көзөмөлдөө кызматкерлери менен бирге рейд Ысык Көл автовокзалынын филиалындагы алыскы сапарга чыккан маршруттук каттамдарды текшерүүгө бет алышты. Анда эреже боюнча санитардык тартипке ылайык атайын бекитилген жолдордун негизинде иш алга жүрүп жатканы дароо билинди. Бир саат калганда басаттага бул жерден келип туруп обработкаланар. Автовокзалдын атайын адамдары бар, обработкаланат. Ага чейин ар бир водительдин флору бар, антисептик деген бүт материалдар бар, жаптастан башка анын баардыгын эшик туткаларынан баардыгын даярдап, бир саат калгандан кийин басаткага коюлат. Анда албетте бүт эмесинин баардыгын биз текшеребиз. Анчасы бар, наличие барбы, бүт жок. Ошондон кийин гана посадкага коюлат. Албетте тиги булардын вокзалдын медиктери дагы ар бир пассажирди текшерип, температурасы барбы жокпу деп текшерип, андан кийин анан билет сатып, ар биринин маскасын текшерет. Биздин водительдердин дагы ушундай эме кылып койгонбуз, талап кылып. Ар биринде запас маскалар бар. Саат сайын алмаштырып. Себеп дегенде бирөөнүн пассажирдики бар жок, эскирип калган, ошолордун баары тең алмаштырып берип турат. Канча эки үч айдан бери биздики ташалып бүтүштү. Кандай требование болсо ошонун баарын тең аткарып атабыз. Себеп дегенде өзүбүзгө керек да. Мындан сырткары ар бир жүргүнчүнүн дене табы дарыгер тарабынан текшерилип, толук аты жөнү, даректери жана байланыш телефондору катталат. Буга кошумча ар бир жүргүнчүгө COVID-19 илдети боюнча түшүндүрүү иштери дагы автовокзалдын кызматкерлери тарабынан жүргүзүлүп жатканы анык болду. Алардын негизинде иш алып барып атабыз. Акыркы жолу 6 августтан баштап областтык ыкчам штаб кабыл алган протоколдун негизинде биздин ишибиз жандандырылды. Ошого тиешелүү укуктарына ылайык санитардык нормаларды сактоо Албетте жүргүнчүлөрдү ташуучу маршруттук каттамдардын санитардык абалы жана тийиштүү документтери туурасында рейдтер өз көзөгү менен жүргүзүлүп турат. Атайын комиссия мүчөлөрүнүн билдирүүсүндө ар бир адам баласы, өзгөчө коомдук транспорттордо жүргөн жүргүнчүлөр COVID-19 илдетин жуктуруп албоо үчүн алдын алуу аракеттерди жасап, гигиенаны туура соктоого чакырышат. Нуржан Дөөткулова, Нурдин Урманбетов, Асылбек Касанов, Каракол шаарынан. Тийиштүү мамлекеттик органдарга бир катар мамлекеттер менен эл аралык каттамдарды калыбына келтирүү боюнча ишти күчөтүү милдеттендирилди. Бул тапшырманы премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында берди. Отурумда мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Кытай тилкесиндеги Торугарт автожол көзөмөл өткөрүү пунктунун ишин жандандыруунун маанилүүлүгү белгиленди. Өкмөт башчы медицина кызматкерлерине кошумча төлөмдөрдү төлөө маселесине токтолду. Кубатбек Боронов азык-түлүк коопсуздугун жана дары-дармек каражаттарынын 3 айлык запасын камсыз доонун маанилүүлүгүнө токтолуп, тиешелүү тапшырмаларды берди.
Аларада сентябрь айынан тарта Россия жакынкы чет өлкөлөр менен жүргүнчүлөрдү ташуучу авиа байланыштарды жандандыруу маалымдалды. Бул тууралуу өлкөнүн туристтик операторлор ассоциациясынын сайтында айтылат. Маалыматка ылайык, 1 сентябрдан тарта авиакомпаниялар КМШ мамлекеттерине, анын ичинде Казакстан, Таджикистан, Кыргызстан жана Арменияга туруктуу каттамдарды учура баштайт. Россияда коронавирус боюнча абал турукташкандыктан аталган багыттарга аба каттамдары жандандырылган адистер белгилешет. Мындан сырткары сентябрда өлкөдө COVID-19-га каршы вакцинаны өндүрүү пландалып жатат. Эпидемиологиялык абал КМШ мамлекеттеринде да жакшырууда. Анын үстүнө алар россиялык вакцинаны алууга ниеттенип жатышат. Бул да Россия менен алардын ортосундагы гуманитардык жана иш байланышын калыптандырууга өбөлгө болот. Россияда бул боюнча өкмөттүн деңгээлинде 20 августтан кийин айтышат деп белгиленет материалда. Эки өлкөнүн авиакомпаниялары Кыргызстанга аба байланыштарды жандандыруу сунуштаган. 7 августтан тарта Кыргызстан, Түркия жана Бириккен Араб Эмирлиги менен туруктуу аба каттамдарын жанданткан. Ал эми Казакстан 17 августтан тартып аба каттамдарын жандантат. Өлкөнүн жарандык авиация агенттигинен билдиришкендей, алгач 7 мамлекет менен ава жолдору уюштурула баштайт. Алар Бириккен Араб Эмирлиги, Белоруссия, Германия, Нидерландтар, Египет, Украина жана Россия. Ал эми каттамдардын санын өлкөлөр кырдаалга жараша бирге аныкташат. Эске салсак, Казакстан коронавирус пандемиясынан улам май айында эл аралык аба каттамдарын токтоткон. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Пакистан Ислам Республикасынын президенти Ариф Альвини жана Пакистан элин Пакистан Ислам Республикасынын улуттук майрамы Көз карансыздык күнү менен куттуктады. Бизди тарыхый жана маданий жакындыкка негизделген салттуу достук мамиле жана өз ара пайдалуу кызматташтык байланыштырып турат. Ар тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн зор дарамекке ээ болгон Кыргыз-Пакистан мамилелери эки элдин бакыттуулугу үчүн мындан ары өнүгүүнө терең ишенем деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Сооронбай Жээнбеков Ариф Альвиге бекем ден соолук, бакыт таалай жана ийгилик, ал эми Пакистан элине тынчтык жана өнүгүү каалады. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыкулов менен онлайн кеңешме өткөрдү. Өлкөдөгү коронавирус пандемиясы шартында банктык жана төлөм системаларынын туруктуулугун жана коопсуздугун камсыздоо чаралары талкууланды. Толкунбек Абдыкуловдун маалыматына ылайык, бүгүнкү күндө Улуттук банк тарабынан илдеттин тез таасирлерин жымсалдоо, ишкер субъектилерин жана калкты колдоо максатында жалпысынан 6 миллиард сомдон ашык каражат ата мекендик экономиканы жана реалдуу секторду колдоого багытталган. Ошондой эле бюджетти колдоо максатында Улуттук банктын 2019 жылдагы 2,5 миллиард сом өлчөмүндөгү бардык кирешеси 2020 жылдын июль айында мамлекеттик бюджетти колдоого багытталган. Ал эми 10% болжол менен 256 миллион сом өлкөнүн каржы секторун колдоо үчүн өкмөттүн резервин түзүүгө багытталган. Толкунбек Абдыгулов Улуттук банктын эл аралык резервтери тарыхый максимумга жетип, 2 миллиард 769 миллион АКШ долларын түзгөнүн кошумчалады. Резервтердин өсүшү биринчи кезекте ички рыноктогу алтынды улуттук валютага сатып алуу боюнча жүргүзүлүп жаткан саясатка байланышкан. Муну менен бирге Улуттук банк 2020 жылдын 12 августунда атайын регулятивдик режим жөнүндө токтом кабыл алган. Ага ылайык банктык жана төлөм системаларында инновациялык кызмат көрсөтүүлөр жана технологиялар ишке киргизилет. Баасы төмөндөтүлөт, банктык кызмат көрсөтүүлөрдүн жеткиликтүүлүгү жогорулайт. Ошондой эле кызмат көрсөтүү процессинде ачык айкындуулук камсыздалат. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Улуттук банктын макроэкономикалык туруктуулукту сактоодогу өзгөчө ролун белгиледи. Мамлекет башчысы өлкө экономикасын мындан ары стимулдаштыруу боюнча натыйжалуу чараларды иштеп чыгуу үчүн кылдат анализ жүргүзүү зарылдыгын айтты. Өкмөт кыйынчылыктарга карабастан өлкөдөгү экономикалык кырдаалды жөнгө салуу боюнча иштерди жүргүзүүдө. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов өкмөттүн кезексиз жыйынында билдирди. Учурда ар бир өлкө кыйын кырдаалды башынан өткөрүүдө. Дүйнө глобалдык репрессияга туш болду. Бардык коңшу мамлекеттер деле экономикага биринчи сокку урду. Социалдык экономикалык өнүгүүнүн биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча экономикалык жигердүүлүк 5,3%га төмөндөдү. Бул республикалык бюджеттин киреше бөлүгүнө таасирин тийгизди. Биз бюджетти 5% дефицит менен кабыл алууга аргасыз болдук, бирок мамлекеттик органдардын активдүү иш аракеттеринин натыйжасында кырдаалды жакшыртууга шарт түзүлдү. Мисалы, июль айындагы салык чогултуунун көрсөткүчү 10%га көбөйдү, бирок алдыбызда талыкпаган жана ыкчам аракетти талап кылган чоң милдеттер турат. Биздин экономика туш болгон абалдын кайталанышына жол бербешибиз керек, деди Боронов.
Өкмөт башчы кабыл алынган чаралар экономикалык көрсөткүчтөрдүн минималдуу төмөндөшүнө жол бербөөгө шарт түзгөнүн билдирди. Ошону менен бирге калктын социалдык жактан аярылуу катмарына жардам көрсөтүлдү. Премьер-министр баса белгилегендей, бүгүнкү күндөгү башкы милдеттердин бири жумушсуздукту кыскартуу болуп саналат. Жаңы окуу жылында өлкөдөгү бардык биринчи класстар мектепке барып билим алышат. Ал эми калган класстар аралыктан окутулат. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Анын айтымында быйыл мектеп босогосун 156 миң бала аттайт. Сабак учурунда окуучулардын аралыгы сакталат. Эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен окутуунун алгоритмдери иштелип чыгат. Андан кийинки чейректерде сабактар кандай формада өтүшү республикалык штабтын талкуусунда чечилет. Билим берүү жана илим министрлиги мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү боюнча улуттук программанын алкагында 18 аталыштагы китептерди басып чыгарды. Бул тууралуу аталган министрликтин басмасөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, 8409 нускада басылып чыккан китептин 7 аталыштагысы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн, бир китеп мектеп жана калган 10 аталыштагы китеп орто жана жогорку кесиптик билим берүүгө багытталган. Китептердин кол жазмаларын кабыл алууда кесиптик окуу жайлардын жана билим берүү академиясынын окумуштуулар кеңешинин чечимдери эске алынды. Китептер тиешелүү окуу жайларга бөлүштүрүлүп, азыркы этапта аймактарга жеткирилүүдө. Кыргызстандыктар акысыз билим алууга, медициналык кызмат көрсөтүүдөн пайдаланууга жана жумушка орношууга конституциялык укуктары бар экенин билишет. Бирок андан пайдаланууну билишпейт. Кээ бирлер муну мүмкүнчүлүктөр менен шарттын дал келбестиги менен түшүндүрүшөт. Биз Кыргызстандагы акыйкаттык туурасында сурамжылоо жүргүздүк. Ал адилеттүүлүк деген ал улуу сөз. Аны илгеркилер жашаган адилеттүү. Адилеттүүлүк деген илгери кыдыр аке, садыр аке дегендердей кишилер ар бир айда бир аксакал болчу, ошол эле бир айды башкарып койчу. Адилеттүүк деген бар бизде Кыргызстанда, но бирок аз да. Совет келсе разговор жок, жакшы эле болот. Кудай буйруса. Жок эми келбейт окшойт. Азыр деген аз го. Андай. Адилеттүүлүк деген бул кыргыз үчүн эң биринчи нерсе, ушул адилеттүүлүк, айкөлдүк, анан сабырдуулук. Ушул биздин кыргыз калк үчүн, Манас атабыздын урпагы болгон кыргыз үчүн бул адилеттүүлүк эң биринчи орунда турган. Биздин наркыбызбы, наслибизби, салтыбызбы. Жаштар биримдикти, стратегиялык өнүгүүнү жана туруктуу системаны каалашат. Оор мезгилдер коомчулуктун биригүүсүнө жана демократиялык социализм багыты канчалык зарыл экендигине ынандырды. Өлкөнүн өзөгү болгон жаштар жаркын келечек үчүн ар тараптуу көмөк көрсөтүүдө. Жаштарды маданий жана социалдык өнүгүүсүн камсыз кылуу үчүн демократиялык социализм багытындагы программалардын иштөөсү зарыл дешет Ош шаарынын жаштары. Анын негизинде коомдун билим деңгээли жогорулап, интеллектуалдык жактан көтөрүүгө шарт түзүлөт. Келечекти туруктуу куруу үчүн евразиялык мейкиндиктин алдында биригүүгө мезгил келгенин белгилешет алар. Себеби дүйнөдөгү пандемия чоң иштер биримдик менен гана жасалып, Бишкек шаарын далилдеп жаткан канын айтышат. Эске сала кетсек, 12 августта жаштардын эл аралык күнү белгиленди. Жаштардын дымагы бардык чөйрөдө кыймылдаткыч күчкө ээ. Жаңы көз карашты карманган жаштар бакыт өлкөнүн кепилдиги боло алат. Өлкөдө негизи жаштарды бириктире турган бир алкакка бир чогулта турган бир программа болсо жакшы болмок да негизи. Биздин жаштар негизи эле илимдүү, билимдүү жана ошондой эле өтө мекенчил жаштарыбыз аябай көп коомдо. Ар бир норду бар. Негизи эле коомдун көпчүлүк бөлүгүн жаштар ээлейт. Бардыгы эле ар тарапта болбостон биргеликте бир жаңы система же болбосо бир жаңы программа ойлоп таап, бир жаңы система орносок өлкөгө дагы да биздин өлкөбүз өнүгүп өсөт деген ойдомун. Биздин жаштар биргеликте ынтымакта бир багытта иш жүргүзсө дагы да жакшы болот. Коомубузга өтө чоң пайда салым кошот деген ишеничтемин. Жаштарды бир ынтымакка чакырып, бир уюмбу же бир Кыргызстандын ичинде жалпылап жаштарды бир мекиндикке, бир алкактын ичинде чогултуш керек да. Чогултуп ошонун негизинде анан жаштарды суугарып, баягы эмгекке, билимге, ыйманга, тартипке чакырса чогултуп. Анан чогулган иш баарында болот. Бул Куран хадисте да айтылат. Баягы
берілген дуа сұрағандар инсандардың башы бірікмейін, бұл Аллахтан бере бермейді да. Бұл хадисте дағы бұл айтылған нәрсе бұл. Жаштардың орнына демократиялық социализм бұл ба өзінің қалауыменен ынтымақта біргелікте ғана іште алып баруы. Мен түшінігім бойынша ошондой. И еще барлық жаштарда ушул мақсатта ушул нәрсені түшіне алады. Қазір бір ұлы мұның кішілерінен ұққаным бар. Қырғызстанның келешегі жоқ деп айтқандарданшы. Эй, мына көрсөтүп койбоду, мына кырдалчы, кычалыш учур Кыргызстандын келечеги канчалык чоң экенин көрсөтүп койду да. Кыргызстандын келечеги баягы жүрөгүндө оту бар жаштардын колунда экенин көрсөтүп койду. Себеби биз ушундай абалдан деле чыгып кете алат экенбиз го, э? Анан мендеги ошол үчүн ойлойм. Эч качан Кыргызстандын келечеги жок деп айтпаш керек, себеби бул өлкөдөн келечек жок деп анан башка өлкөгө ыктап кеткенде эле биздин мекендештерибиз бар эмеспи? Анан ушундай учурда билинип атпайбы бардык нерсечи? Анан мен ойлойм, биз азыр бизден улуу муундун акыбалын көрүп туруп биз түзүк болушубуз керек. Пандемия учурунда өздөрүн өтө мыкты көргөзүштү. Анткени ыктыярчылардын дээрлик 80-90 пайызы бул жаштарды түздү да. Ошол эле медицина тармагында, ошол эле калкка баягы социалдык күм жардамдарды жеткирүү тармагында биздин ыктыярчы жаштар, жөнөкөй ишкер жаштарыбыз дагы өзүнүн колдон келген жардамын көрсөттү. Бул деген нерсе эмнени билдирет? Бул деген нерсе Кыргызстандын келечеги буйруса жакшы күндөр күтүп турат деген маанини билдирет да. Анткени бүгүн чынында эле өзүнүн билимин, өзүнүн күчүн, өзүндөгү бар ресурстун баарын ушул өлкөмө арнасам деген жаштардын толтура экендиги бул айдан ачык көрүнүп калды. Анан мен негизги жаштардын аракеттерин же деги эле бири бирибизге кылган жакшылык биримдиктерди бул адамдардын эме ыйманынан деп ойлойм. Негизгиси бул адамдардын жүрөгүндө азыркы учурда жаштардын ыйманынан болгону үчүн дагы ушундай көп жакшылыктарды кылып келип атышат да. Болушунча дагы жаштарыбыздын салымы көбүрөөк кошулат деп ойлойм. Себеби азыртадан кичине мындай колдоп бири бирибизди таяп келатсак кийин дагы болсо көбөйүп жаштар дагы бири бирин биринен бири көрүп дагы улап колдошот деп эсептейм да. Өзү кыргызда бир жакшы сезим бар, касиет деп койсок болот. Бул мындай да, кыргыздын башына качан кыйын иш түшкөндө сен душмансыңбы, достуңбу, ким болбосун баардыгы бир муштумга түйүлүп калат да. Баардыгы ынтымакты жапа тырмак кириши башташат. Сенин ким экендигиңе карабай ынтымакты биринчи орунга койбошот да. Анан экинчисинен кечеги бүгүнкү окуялар баардыгы көрсөтүп атат. Кечеги кризис, коронавирус кризиси элдин кандай экенин көрсөтүп койду. Бул байларды дагы, кедейлерди дагы баардыгын түшүндүрүп адамдардын эркин ою, эркин укугу, эркин жүрүшү, эркин өзүнүн оюн билдире алгандыгы бул Кыргызстанда бар. Бирок кээ бир учурларда кээ бир кырдаал таасир этип коет атат анча мынчачы. Аны дагы эске алышыбыз керек. 4 август күнү кечинде Ливандын борбору Бейрут шаарындагы портто 2750 тонна аммиак селитрасы жарылып, 15 миллиард доллардан ашык зыян келтирген. Мындай баа Ливандын президенти Мишель Аун тарабынан берилгендигин бүгүн Daily Star гезити жазды. Ливандын мамлекет башчысы Германиянын тышкы иштер министри Хайко Маас менен жолугушууда кырсыкка байланыштуу зарыл реформаларды жүргүзүү, коррупция менен күрөшүү, ошондой эле кылмыш иши боюнча тергөө жүрүп жатканын билдирди. Европа биримдиги буга чейин Бейрутка 17 тоннадан ашык гуманитардык жардам жөнөткөн. Дары-дармектер, медициналык шаймандар жана башка буюмдар 13 август эртең менен Ливандын борборуна келип түштү. Ошол эле учурда жөнөтүлүп жаткан жардам коронавирус пандемиясына каршы күрөшүүгө да багытталган. Аралык коомчулук өлкөгө 250 миллион евронун ичинде Германиядан 20 миллион евро жардам берүүгө даяр экендигин билдирди. Ошол эле учурда Германиянын тышкы иштер министри Хайко Маас 12 августта Ливанга жасаган иш сапарынын алдында экономикалык реформалар жасалып, инвестиция салуу үчүн шарт болушу керек экендигин баса белгиледи. Бейрут портунун кампаларынын бириндеги жарылуудан кеминде 171 адам каза болуп, 6000ге жакын адам жаракат алган. Ал арада Беларусьта жума күн эртеден бери президент Александр Лукашенкога жана милициянын зомбулугуна каршы акциялар жанданды. Маалыматтарга караганда саат 7:00 эле баш каалада медиктер тилектештик чынжырына тизилип турушат. Бир катар мамлекеттик өнөр жай ишканаларында жумушчулардын митингдери уланууда.
Минск метрополитеттің қызматкерлері Ишташтоғы дәрданышқаны қауырланды. Наразылық акцияларын жетектеген бір дүкті штаб же ойыштыру комитеті жоқ болғаны менен қатышуучылар бұға чейін қармалған. Демонстранттарды жена саяси тұтқындарды қойы веріні, қиынол зомбылғы үшін жуапты адамдарды жазалуыны Лукашенконың қызматтан кетішін талап қылышуда. Оппозициядағы саясатшылардың екі шайлау штабы жаңы шайлау өткөрігі чақырып жатышат. Аларада Евробиримдіктің тышқы іштер министрлері Беларусьтағы қырдалды талқылап жатышат. Беларусьтың борбордық шайлау комиссиясы 9 августағы шайлауыны президент Александр Лукашенко 80.12% көрсеткішменен жеңгенін жариялаған. Лукашенконың башқа тандашы Светлана Тихановская 10%-ға жақын дауыс топтоғыны малындалған. Оппозиция өз алдынша жүргізген санақтар тескері жиынтықты көргізген. Тихановская шайлауыны танып кейін Литваға кеткен. Дүйнөлү көчмөндөр оюндары 2021 жылы Түркиянын Изник шаарында өтөт. Бул тууралуу Кыргызстандын Түркиядагы элчилигинен кабарлаштым. 12 август күнү Бурса провинциясынын Изник шаарында 4-чү дүйнөлү көчмөндөр оюндарын 2021 жылы өткөрүү боюнча Түркиянын жаштар жана спорт дирекциясы менен Салту спорт федерациясынын ортосунда уюштуруучулук маселелер боюнча протоколго кол коюлган. Оюндар Изник көлүнүн жээгинде шаарды алууда катышкан кыргыздардын элесине арналган мемориал жайгашкан шаарда өтөт. 2018 жылы 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Кыргызстанда өткөрүлгөндөн кийин эстафета Түркияга өткөрүлүп берилген. Оюндар быйыл болуп өтмөк, бирок коронавируска байланыштуу 2021 жылга жылдырылган.